Ал жакта канча квартираңыз бар? Ал жакка эле барсам болбойбу? Жок, ал жак уже занято. Алло, assalomu alaykum. Алейкум ассалам. Ушуңузга жана квартира боюнча чалбадым эле. Сулайман Тоо аймактык башкармалыгынын жашоочулары тарабынан тиешелүү тараптарга буга чейин 100дөн ашуун арыз даттануулар келип түшкөн. Анда алар көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлердин ээлери мейманкана катары пайдаланып, кардарларга кызмат көрсөтөөрүн билдиришкен. Жашы жете элек өспүрүмдөргө туура эмес көрүнүш болуп жатканын кошумчалаган. Мыйзам боюнча көп батирлүү үйлөрдү мейманкана катары жана ар кандай максаттарга пайдаланууга тыюу салынган. Жашоочулардын арызынын негизинде рейд жүргүзүлүп, 20дан ашуун батирлер кызмат көрсөткөнү аныкталды. Так, сайт жактан кирип кетип калганда биринчи эмес, экинчи дом. 272 болуп калабы? 76, а? Хорошо. Канчанчы подъезд? Чоң жол жактан биринчи подъезд. Чоң жол жактан биринчи подъезд, экинчи этаж. Хорошо. Мейманкана катары пайдаланууга берилерин батирдин ээлери интернетке чыгарып, кардарлар жарнама аркылуу көрүп, андан соң барышат экен. Алардын дарегин так аныктоо максатында комиссиянын мүчөсү атайын телефон аркылуу чалуу аткарып көрдү. Анда батирдин суммасын айтып, арзаныраак кылып беребиз дегенде шарттарын айтып жатышты. Телетоп барган учурда кардар келет деп күтүп турган батирдин ээси камераны күткөн эмес. Ал өзү мейманкана катары 1 жылдан бери пайдаланылып жатканын айтып, бул үй сатылат деген шылтоолорун билдирди. Мыйзамсыз иш аракеттери үчүн протокол түзүлүп, айыппул салынды. Азыр рейд учурунда биз келдик, квартира берилет деп сиз мени чакырып алдыңыз, туурабы? Мен кирдим, 3 саатка десем макул дедиңиз. Айттым, туурабы? Ол башка адрести айттым. Ал жакта эженики. Башка адреsten барбы? Башка эженики ал жакта. Адреси жакшы экен, ал эки топор болду. Башка эженикине жиберейин дедим, ал меники бош эмес деди. Азыр сиздер документин алып берсеңиздер. Паспортуңузду бериңиз. Тоңуз убакыт чозбоңуз. Паспортуңузду бериңиз. Жок, эми протокол түзүп аны рубайлоңуздар. Мен бул кайталанбайт. Бул өзү сатыла турган үй. Биз айына койгонубузда паспортуңузду берсеңиз сиз. Анан учуга карап неме паспортуңузду бериңиз. 2 комнат бар, 2 сомдо. 2000. Арзаныраак кылып бересизби? 2 лек шылсаңар 18 кылып берем. 18. Ориентир эмес кайерда адрес? Эски городской больницанын тушунда болдум. Эски городской больницанын тушунда. Аерде 2 дом бар эле менимче. Азыр бош эле, азыр барсак болорбу? Аселия. 34 канчада бошойт экен? 34 канчада бошойт экен? Эми чаат экен, саат 7лерге даярдап беребиз. Андан кийинки даректеги батирдагы кардар кабыл алып жүргөн. Үйдүн шарттарын көрүп алуу максатында ээси чакырылган. Жашы жетелик кызынан батирдин кулпун жөнөтүп жиберген. Бул учурда жашы жетелик баласын мындай иштерге аралаштырганы үчүн да жоопкерчилик каралат. Бул жерге да айыппул салынды. Сен фамилияң ким өзүң? Аматова. Апаңызчы? Жөнбекова. Жөнбекова. Тур. Ал жакта. Точно ошол бана башка? О, мен билем ушул. Азыр мен жакшы таанышып чыктым. Анда протоколду кантип түзөсүңөр? Ол өзүнчө соңгушуу деп коет. Ким силерге де бурун болсун? Бурун бул силерге түзүшүп кетесизби же башка бирөө барайбы? Нарк канчада окшойт? Маалыматка ылайык, күн сайын батирди ижарага берип алектенгендердин саны шаарда өтө эле көп. Алардын дагы бир катардагысы Кооператив 11 дарегинде жайгашкан көп кабаттуу үйдүн 2-кабатындагы 4 батирди тең суткалык ижарага бергени аныкталды. Биздин даярдалган актер сураганда батирдин бирөөсү жарым саатта бошойт, күтүп тургула деген. Комиссия барганын угуп, батирлердин аштырууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Батирдин ээси келип жашай турган үй экенин айтып, айыбын мойнуна алгысы келген жок. Мен Кайрышев Эзат Бердибекович, мен Ош шаарынын мэриясынын муниципалдык аймактык башкармалыктын юристимин менде же. Удостоверение каласаң тартып алыңыз. Өзүңүз тааныштырып алыңыз. Закондо бирөөнүн үйүнө киргенге акысы барбы жокпу? Хозяин жок. Закондо көп кабаттуу үйдө 68-беренеде жок. Неге киресиң? Кандай акың бар сен киргенге? Сиз көп кабаттуу үйдө гостиница кылып иштеп турасыз. Ким айтты? Ким айтты? Бизде фиксация кылдык. Мына жигитти уже бизге квартираңызды ал жигит ким экенин билесиңби?
Мен катан билем, квартира мага сдавать етип атат, сдавать этем. 2000 сомдон деп айтып атты бизге. 2000 Мына квартирасы бошойт. Жарым сатайын бошойт. Жарым сатайын мына бошойт. Бере албайм азыр мен айтып атам. Квартира менде. Бул жер коомдук эмес. А bu mening kvartiram. Сиздин же неде клиенттериңиз бар, же неде клиенттериңиз ичинде отурат, азыр жарым саатта бошойт. Чыгыш керек булар. Ошол карап отурабыз, азыр чыгыш керек булар дагы. Буга акча берип, сиз притон катары иштеп атасыңыз. Бунун ичинде клиенттериңиз бар. Kim aytdi sana? Болбосо, үч сөз айтып коюңузчу, же сура. Cevap turg'achi mani, javob turchidan qo'yib turchi, bo'ldimi? Эжеке, мен сөзүм калп болсо, мына квартираны ачып коюңузчу, көрөйүн. Мына квартираны. Мен сөзүм калп болсо. O'chirib tur. Мындай жагдайды уккан жашоочулар комиссия мүчөлөрүнө, телетопко жана милиция кызматкерлерине ыраазычылыгын билдирип, катуураак көзөмөлгө алгыла деген өтүнүштөрүн айтты. Айыбын мойнуна алгысы келбеген бул айымдын кошуналары буларды айтып беришти. Саламатсыңарбы? Жакшы келипсиңер. Ушу 4 квартира мындан да алып жататты. Мындан да кылып жатат. Суточный квартира болуп, тойгозуп, мен чындап айтсам 4 балам бар, они все несовершеннолетние. Ошолордун коопсуздугунан мен коркуп, он чыкпай, мынанча отурдум. Койчейми деп өзүнө кеч кайтам мына Нургуле ладно, ар адам ар кыл табат этот акчаны. Но сиздики вообще ашыкча болуп кетти. Десем, жок, мен только иностранецтерди коем, меймандарды коем, аны буну коем деп. Пожалуйста, не снимайте. Калсырат. 4 баланын анасы болчу. Ушу 4 квартира, ушу Нургуле карайт, ушу 4 квартира. Mına özünün kvartirasi bari men. Тюлемине коркуптайм, бери наркоманы келеби, киме келет, кайсы кыз келет, мына жерде даже если честно говорить, порттер баягы эмне машиналарда келип баягы, эмне мындай машиналар. По-моему, даже кыздар да келет окшойт, менин түшүнүгүм боюнча, себеби мен балкондон көрүп эле турам бунучу. Но түнү чыга албайм, себеби мен корком өзүм коопсуздугума. Но как никак мен Нургулеже көп айттым, Нургулеже коюң деп. Но мен арыз менен кайрылган жокмун. Себеби ойлогом мен бул эже бунчалык бачен барбаса элек деп. Но последнее время вообще болбой калды. Мына кандай Кошуналарды эртең чакырайлы. Эже. Сырасы кандай болот? Нургулеже. Tartpa sen, tartpa. Не надо, анда кылбаңыз. Мына эже да прекрасно билет, 4-нчы этажда жашайт. Tartpachi. Каждый раз я на работу иду с утра, отсюда выходят мужчины какие-то эти. Я уже не понимаю. Мы тут живем с детьми. Это вообще неприлично. Айттым а сизге, мана өзүңүзгө айттым. Ушу Айзадан яңгы тап болот. Азиретке башка далилин кереги жок эми бул жерге. Ham bizge onday nersenin gereği yok. Действительно men karındaşım sağırla 6'da кетет işke, 7'de кетет. Men çıkandığımda jaman ойлойт экен, чында элечи. Перде пүйт ошондой эле жашайт деп ойлойт экен да. Аны оштон мен билбейм. Ачык мен айтканым ошо, мурда сутушный берилет. Ана уруш кетти. Мындай текшерүүнү батирдин ээлери жактырбай, рейд жүргүзгөн топко тоскоолдуктарды жаратып урушууга чейин барып жатты. Жарандардын тынчтыгын сактоо үчүн мындай рейдтер эми тынымсыз өткөрүлөт. Бир эле аймактык башкармалыкта 30га жакын батир кардар кабыл алат. Мындай мыйзамсыз аракеттерди жоюу керек. Биз буга чейин эскертүүлөр бергенбиз, буга чейин протокол түзгөнбүз, бирок ал чаралар жетишсиз болот да. Ошон үчүн массалык маалымат каражаттарын өкүлдөрүн чакырып, алар уят карып, алардын адрестерин тактап, өздүктөрүн жарыялабасак, негедир биздин жанагы протокол түзгөндөр дагы негеде жетишсиз болот. Ошон үчүн биз бул иш-чараны бүгүн эле эмес, мындан кийин системалуу түрдө кылайлы. Себеп дегенде, бүгүнкү рейд болгонун ачык айтыш керек да. Кээ бир маалыматтар чыгып кетти дагы, кээ бир жерлерин өзүңүздөр көрдүңүздөр ачпай койгон учурлар болду. Ошон үчүн биз мындай күтүлбөгөн жерден ушундай кечке маал барып басайлы атабыз. Себеп дегенде, мына бийик кабат үйлөрдө коңшулар аябай жагымсыз мындай шарттар түзүлүп атканын билесиздер да, түшүнөсүздөр. Ошон үчүн мен ойлойм, бул боюнча биздин иш-чара дагууланат. Дагы баса белгилеп кетүүчү жагдай, мыйзам боюнча көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлерди мейманкана катары пайдаланууга мыйзам жол бербейт. Эгерде сиз жашаган аймакта дагы ушундай жагдайлар орун алган болсо, Ынтымак телеканалына кабарлаңыз. Болуптур, мен чыгарып коем. Сөзүңүз кошо келиңиз, а? Мимоза Жаныбек кызы, Айбек Үсөнұлы, Ынтымак.